Assalomu alaykum hurmatli Tezxabar kanalining kuyormandari, qadirman qalay xalq, salomatsizlarmi? Biz bu chiqarilishda sizlarga Qaravalta shahrining tog' o'rtasidan sotila turgan uy bo'yicha ma'lumot beramiz. Sotila turgan uyning daregin yaxshilab tushunib bilib olingizlar. Biz hozir Qaravaltaning sentrindagi bozordan jana mechitning yonidagi svetofordan Mal bazar tarafka Truda köçesi arkulu 200 metre ildiğa düştük. 200 metre düşsünüzdür on tarafka Belinski degen köçe mana uşul Mangdaydağı iki üydün ortasından kün çıkış kacırıt. Bolgonu 300 metre içkeri kiresidir. Nazar salıp durunuzlar. Qaravaltanın sentrindeki Truda köçesinin kün çıkış tarafka Belinski köçesi arkulu bolgonu 300 metre cürüp Satıla turgan üydün canına kelip kaldık. Mına uşul köçedögü ikinci nomurdagı üy satuğa koyulup çatat. Negizi esiñizderde bolso bul üydü biz uşul jıldın başında kelip kış mezgilinde tartıp körsötkön bolçubuz. Al mezgilde remont jürüp jatkan. Bugünkü kündö bul üydö özgörü bolup remontu bütkörülüp sizderge dap dayar bolup kalıptır. Dagı bir özgörü. Баасы анда 30-32 миң доллар болуп айтылган болчу. Бүгүн ремонтта кылып коюптур, баасын дагы түшүрүп коюптур. Кыскасы сиздерге уступкага барыптыр. Эгерде ушул үй сиздерге жаккан болсо, анда ушул үйдү алганга аракет кылып, назар салып көрүңүздөр. Үйдүн ээси негизи Россияда жашайт, иштейт. Бул жерде үй ээсинин бир тууган сиңдиси көрсөткөнгө даяр болуп мени менен кошо келди. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кандайсыз? Жакшы, рахмат, өзүңөр. Үйөсү сиңдиңиз, а? Же эжеңизби? Сиңдим болот бир. А, сиңдиңиз. Демек сиз эжеси болосуз. Эжеси болом. Канча сотук жалпы жер аянты документ боюнча? Документ боюнча 9 сотук жер аянты. 9 сотук. Кызыл китеби барбы? Кызыл китеби бар, менин атымда жазылган ал. Сиздин атыңызда турат. Демек сатсаңыз, сиз сата берет экенсиз да? Сата берем мен. Аа, жакшы. Биз сырттан кирип эле оң тарапка бурулуп карадык. Агороттун айланасы бүт тосулган. Бир жак тарабы үйдүн жаны негизи мына мындай кызыл тынике тосма менен тосулган, ал эми төр тарабы песко блок менен тосулган. Үйдүн размери канча? Үйдүн размери 10×11. 10×11 размеринде салынган үй. Сырты декор болгон, мурда шывак болгон боюнча гана турган эле, ал эми азыр кооздоп декорлоп коюптур, сары түскө боеп коюптур. Терезелери бардыгы пластик, фронтондор суу түтүктөрү жасалган, кызыл түстөгү металлочерепица менен жабылган. Электричество киргизилген. Үйдүн алдындагы аянттагы стяжка болгон. Мына ушул үйдүн алдындагы аянтка сиздер кеңири 5-6 унааны батырсаңыздар болот. Үйдүн алдында мынаундай чоң жаңгак да бар. Түшүп, мынаунтип мөмөлөрү жерде жатат. Эртерээк келип терип алсаңыздар болчудай. Биз эми ушул үйдү биринчи көрсөтөлү, алыстабай назар салып туруңуздар. Мурда мына жерде тосмо да жок болчу, э? Жок болчу. Кийин жасапсыздар да? Улам ремонт кылыптырсыздар. Жаңы ремонт болуптур. Караңыздар, охо. Мына сонун ремонт кылыптыр. Көңүлдү ачат. Розовый свет менен сары свет аралашыптыр. Азыр үйдүн астанасына келип калдык. Мына ушул жерден эки эшикти көрүп турасыздар. Бирөөсүнөн киргенде кухня, холго, ал эми оң тараптагы негизги эшиктен киргенде үйдүн ички бөлмөлөрүнө киресиздер. Биз тепкичтен көтөрүлөлү үйдүн ички бөлмөлөрүнө кирели. Бурун эшик коюлган. Негизи пат самоделка деп коет. Чёрный боюнча калган эмес, сиздерге шпатлёвканы тартып койгон. Кааласаңыздар сиздер водо эмульсия берип, водо эмульсия деп коет. Красканы берип эле сиздер жашай берсеңиздер болот. Кааласаңыздар сразу үстүнөн каалаган түстөгү гүлдөгү обойлорду алып келип жабыштырып жашай берсеңиздер болот. Биз бөлмөлөрдү бир чекеден көрсөтөлү, сырттан кирип эле оң тарапка бурулсаңыздар, бул жакта бир чакан бөлмө, узун туурасы 4×3 12 метр квадрат чыгат. Төрүндө текчеси бар, төшөк жыйганга орундугу бар. Бул биринчи бөлмө болду. Ал эми полду биз эске салып коелу. Ортодогу коридордобуз бардык бөлмөлөрдүн полу мына ушундай ДСП-дан жасалган. Ортодогу экинчи коридордо турабыз.
Коридордон оң тарапка бурулсаңыздар, дагы бир бөлмө. Бул бөлмөнүн узун туурасы 3×3, 9 метр квадрат чыгат. Батыш тарапта бир терезеси бар, потолок гипсокартон менен жасалган. Эми ушул бөлмөнүн сол тарабында маңдайында дагы бир бөлмө бар. Бул бир аз чоңураак. 4×3 размеринде 12 метр квадрат чыгат. Потолок бул бөлмөнүкү дагы жасалып, түстүү лампаларга электрокабелдер чыгарылыптыр. Эми ортодогу кичи коридордон түз арка түрүндөгү эшиктен өтө турган болсок, бул жакта кирме чыкма дагы 2 бөлмөсү бар. Менимче бул бөлмө зал болсо керек, эже. Зал. Конок бөлмөсү, ички аянты кеңири, 4.5×5.5, 2 пластик терезеси бар. А потолок болсо мындай кооздолуп, гүлдөнүп, формаланып жасалган, люстрага, түстүү лампаларга бүт электрокабелдер чыгарылган. Мен бир нерсени сиздерге айтып коеюн, дубалдын калыңдыгын караңыздар. Көрдүңүздөр беле мына ушундай дубалдын калыңдыгын. Өтө калың жасалыптыр. Мына ушуну дагы сиздер эске алып койсоңуздар болот. Биз эми ушул бөлмөнүн жанындагы дагы бир чакан бөлмөнү көрсөтүп коелу. Бул ортодогу дагы бир бөлмө, узун туурасы 4×4, 16 метр квадрат чыгат. Потолок башка бөлмөлөрдүкүнө окшош жасалган. Бул акыркы бөлмө. Эми артка кайталы. Ортодогу кичи коридорго дагы кирип, төрдөгү бөлмөлөрдү көрсөттүк. Ал эми сырттан киргенде биринчи коридор аянты кеңири, солго бурулуп душевойго, андан ары холго, кухняга өтүп кетсе болот. Мурда мен келген учурда мына бул санузел жасала элек болчу, ал эми бүтүптүр азыр. Муз түстүү кафель менен жасалыптыр. Унитаз коюлуптур. Раковина күзгүлөрү баары коюлуптур. 80 литрлик Аристон окшойт, Аристон коюлуптур. Форточка дагы коюлуп, айланасы бүт пластик каражаттарынан жасалып, сол тарапка ванна дагы коюлуптур. Демек шарт бар, жуунганга, тазаланганга, кир жууганга орундук бар экен. Эми сол тарапка бурулуп өтө турган болсок, бул жагы кухня, холл, чай ичүүчү орундук, эс алуучу орундук, бир бөлмө, чоң бөлмө, зал сыяктуу. Узундугу 6.5 метр, ал эми туурасы 4 метр чыгат. Потолок пластик каражаттарынан жасалып, сол тарапта сыртка кирип чыкканга өзүнчө эшик коюлган. Ал эми төрдөгү арка эшиктен нары өтө турган болсоңуздар, бул жагы кадимки ашкана туугандар. Ашканадагы электро точкалар дагы коюлган, ушул тарапка мебелдерди жайгаштырасыздар. Ал эми төрүндө ылдыйда водоканал, канализация трубалары да бүт монтаж болгон. Бул жагын өзүңүздөр келечекте пландаштырып алсаңыздар болот. Ал эми мына ушул кухнядан төргө өтө турган болсоңуздар, бул жакта дагы бир чакан бөлмө. Отоплениянын гана жасоо иши калыптыр. Печканы алып келип коюптур. Монтаж кылып бүтүрүп алсаңыздар болот. Бул бөлмө келечекте отопленияга уступка кылып беребиз. Отопленияга беребиз. Дагы мындай ыңгайлуулуктары да бар экен да. Отоплениянын өзүңүздөр коюп бересиздер же акчасынан түшүрүп бересиздер. Жакшы. Мына дагы бир марттык болду. Эми отопленияның өзүнчө дагы эшиги бар экенин көрдүңүздөр. Топка бөлмөсүнүн. Бул жактан отун көмүр кеңири алып чыгып кире берсеңиздер болот. Бул жагы сарай. Сарай 3 бөлмөдөн турат экен. Биринчиси отун кана, көмүр кана болот. Ал эми төрдөгүсү кой кана, нар жагы мал кана, үстү болсо экинчи кабаты чөп кана болот. Үйдүн алдындагы, короонун алдындагы аянтка мындай жаш көчөттөр отургузулган. Менимче бир 3-4 жылдык болсо керек, а? 3 жылдык, быйыл мөмө алды арасында. Мөмө алдыбы? Өрүктөрдү көрүп атабыз. Бир катар өрүк, ортодо шабдалы, черешня, алма жана башка дарактар отургузулуптур. Нары бери жүргөнгө мындай тротуарлар жасалган. Керек болсо сирен гүлдөр отургузулуптур. Кадимки ачык класс роза гүлдөр дагы бар экен. Анча мынча сиз келип карап турат турбайсызбы? Күнүн эле келип турам. Күндө эле келип карап турасыз. Таза суу чыгат экен, а? Таза суу чыгат, ичинде да чыгат. Үйдүн ичинде. Ичинде да чыгат, сыртында да чыгат, кухняга да коюлган да. Коюлган. О, төргө жаңы ажаткана салдыңыздарбы? Жаңы салынган. Сырткы ажаткана салынган. Ал эми азыркы биз көргөн короо сарайдын маңдайында өзүнчө навес жасалып, очокканага орундук жасалган. Мына ушул жерге сиздер 3 очок, сөөрү тапчан, летний кухня уюштурсаңыздар болот.
трубалары бүт монтаж болуптур. Септикке туташтырылган, кранты суусуна дагы туташтырылган. Айланасы бүт песко блок менен тосулган. Пол болсо стяжка болгон. А бул жагы менимче жабык болот да, летний кухня. Кааласаңыздар кышында иштетсеңиздер да болот. Узун туурасы 5'ке 3.5 размеринде экен. Жыгачтары бүт сасына жыгачтар, крышасы тынке менен жабылган. Эми бул үйдүн инфраструктурасына кайрыла турган болсок, биз азыр эле белгилеп өткөнбүз. Негизи Каравалтанын центринде, так ортосунда жайгашкан, бардык нерсеге жакын. Кааласаңыздар базарга 4 кадам, мектепке, бала бакчага, аптека, банк, больница бардыгына жакын экендигин өзүм эле эскертип коеюн. Андыктан кеңири келип бул үйдү сатып ала берсеңиздер болот. Мектеп, садик бар. Жанагы биз кайрылган жерде. Кайрылган жерде. Базарга жап жакын экендигин дагы бир жолу угуп коюңуздар. Канча дейт эми? Мурда 30,000 доллар деген эле сиңдиңиз. Азыр эми жездебиз менен кеңешип канчага саткыла деди. 28,000 долларга сатабыз. 28,000 долларга сатасыздар. Демек баасында да өзгөрүү бар, ремонтунда да өзгөрүү бар. 28,000 доллар кеми болсо керек, а? Эми ал жагын өзү сүйлөшүп алабыз. Кеми болуп калышы мүмкүн, өзүңүздөр сүйлөшүп алыңыздар. Документтери такпы? Так, документтери бар, бардыгы, кызыл китеби бар. Бардыгы бар. Анда биз экранга телефон номерлерин коебуз. Өзүнүн российский номерине чалсаңыздар болот, WhatsApp аркылуу чыксаңыздар да болот. Телефону +7 965 144 63 42. Өзүнүн үй ээсинин жеке WhatsApp номери түз чалсаңыздар да болот. Ал эми бул жерде үйдү көрсөткөн Кыргызстандагы, Каравалтадагы эжебиздин номери 0709 64 02 94. Буга дагы чалсаңыздар болот. Үй как раз эжесинин атында экен. Түз эле барып госрегистр нотариустун сиздерге өткөрүп берет. Акчаны шырылдатып эсептеп бере бересиздер. Биз кайтканда туугандар, кийинки чыгарылышта жолугушабыз. Ал эми бул чыгарылышта сиздерге атайы келип Каравалтанын центриндеги Белинский көчөсүндөгү 2-чи номурдагы сатыла турган үйдү көрсөткөнгө аракет кылдык. Тез кабарды издегендер 0558 86 00 11 номерлерине чалыңыздар. Өмүрүңүздөр узун болчун, арчадай жашаңыздар. Көрүшкөнчө.